Ой, ошондо кыргыздын баары кубанып, кыйкырып, үнүн чыгарып, ойроттун баары кубанып, кубанычы күнгө уланып, эр себети келди деп, эгем өзү берди деп, жарыктык сен келди деп, жараткан өзү берди деп, таң калганын сураба, не күтөт экен буга да, кубанганын сураба, кубаныч куундай кушузуп, көпүлдөп ташып олтуруп, семетей келип, шаң болуп, алтымыш улуу кыргызга атасы минген так минип, абалкыдан баз жүрүп, кыргызды кайра курады, кыранын семең сурады. Семетей элге келгенде, ошо кезде көрдүңбү, алла кандай кыргыздын асыр болду мудасы, кубаныч минтип турганда, буга кулду курганда, кайран сен мен күлдүң деп, кудайым оңдоп түбүндеп, ишим минтип оңголду, баягы кайгы жоголду деп, ошондо турганда, элине көңүл бурганда, астан асты кеп айтып, арыстанып кеп айтып, адан келди турчулар, арысын минтип бурчулар, будан келди турчалар, бурмалап сөздү бурчулар, бир күнү келип көбөнү мына мындай дегени: «Ой, Семетей, угуп ал, өзүң кайып кеткени, кордук башка жеткени, калдайган казак лөктөрү, кадырың арткан бектери, каалабадуу кең колду үйүндөй басып тепседи, калкыңдан шаңы кеткени, ошо турган адамдар дала иш кылды тескери», деп, ошондо кеп айтып, жайлоонуң алды деп айтып, казана бузду деп айтып, канча канча кеп айтып, кан кызыткан жеп айтып, кээ бирөөлөр келгенде, арыздана бергенде, анда сен мен ой ойлоп, ой ойлосом, муну ойлоп, айкырып барсам казакка, анда кандай болду деп, алдың дүйнө пулду деп, тойдуң далдай кулду деп, эрксиз алдың жайлоону, эсирип салдың байлоону, кубаладың элимди, куюкаладың жеримди деген кептен салсам деп, ата түбү биргелеш, дайым жүргөн иргелеш, алла кандай казактын андан көөнү калбайбы, атасы Манас көк жалдын бардыгындай эмес деп, мындан көөнү калбайбы, сөзүм кансын тириге, андан көрү кеп кылып, алуучу жагын бек кылып, алты түмөн казакты ак үйүмө чакыртып, аябай сыйды кылайын, андан кийин кылуучу жумушумдун баарысын ыгын көздөй бурайын деп, ошондон келсем, мен алды менен чаптырып, алакандай кагазга урмат сыйын бастырып, чабарманын шайлап, Көкчө Сарыарка, ошол жакын айлап, ошол жактын төрөсү, кара жыгач мөмөсү, казактын калдар бектери, калабалуу өрттөрү, баштаган ишти. Келип баары мында келип, Семетей менен көрүшүп, кучакташып, өбүшүп, үйүнө толо бергенде, ошол кезден келсемин оюн эми шарайтып, көк токтобой нарайтып, көңүлүм минтип байкады, сый менен көөнүн чайкады. Калабалуу лөктөрү катар келип турганда, ак дасторкон тамакка бардыгы колду курганда, баянын Семең баштады, төкпөй чачпай тапшады. Мен бул кайып кеткенде, кайып тобуну жеткенде, жайлап жүргөн жайлоону, жедээдеги байлоону тордук күчкө салыпсың. Кээ бириң майган кесилип көрүнө тартып алыпсың, көп эле шумдук салыпсың. Мен келгенден келиме арыз жазып келген бар, айыл айыл ичинде ушак сөздөр жүргөн бар. Кескейин деп турамын баштай турган ишимдин эң алгачкы ишинен силери жака бурамын деген. Кечте көрдүңбү, Калдарбек деп айтып, айланайын Семетей, иш кылдык эле тескери көп кетип. Ошондо сан казактын лөктөрү айткан сөзүң туура деп, анча мынча кең кулду ат ойнотуп тепседи. Сенин дайның чыкпады, бир да кишиң укпады. Кайып болуп кетти деп, тилегине жетти деп, тиги дүйнө жалганга атасын Манас көк жалга кошулушуп кетти деп, кабар тарап жалпыга. Калк ушинтип турганда, эл ичинде тыңчы бар, эл бийлеген шумдар бар. Эсепти сөздү салып, эркин жаткан элимди экиге бөлүп алып, койгун десе тил албай, колтукташып жүрө албай, таптап минип, тапыра булдуй кирип, кең таразга келишип, анча мынчаң иш кылып, күнөө кылып ийип, ал болгон ишке тез келип, башыбыздын ийебиз, күнөөбүз деп, батырым, өзүң тирүү турганда ушул кең кул Таласка кантип келип тиебиз, күнөө бизден кетти деп кечирим сурап турганда, ошол кезде Семетей чоң кечирим кылганда, аттап тондоп атказып, ал казакты жиберип, антип жолун улады арстандын уулу Семетей. Ак калпак кыргыз журтуңду акыйкат менен сурады. Ошол кезде көрдүңбү, калай деген бир балбан Коконго барып келип, Кокон жактын мүлкү көп, соода сатык ишине аралашып ийип, бир баргандан 60 кайбудандын алып, базарга барып салып, базарга сала бергенде, бакырып кирип бир неме 90у катары чыгып, токмоктобаны жыгып, тогутпой топтон кууп, көйбудандын баарысын базарында калып, балекеттүү немелер башына кайгы салып, 60 буудан турмак жок, алты тыйын таба албай, аман сактап кала албай, алмадай болгон кайран баш кайра тарта берип, ичине батпай жүрүп, ада бир күн келип, эр Семеңе кеп айтып, калпын кошпой айтып, арыстанып киргенде, кайран баатыр Семетей кабагын өрттөй күйгөндө, чабарманды шайлады, чапкылатып, ошондо Коконго көздөй айдады. Коконго барып жетип, баягы алган балбандар атын таап келип, эр Семетей баатырдын чакырык атын көрүп, чапчаң жолго түшүшүп, кең кул колдон куусунда керикке тийиккен аппак үй, ошого басып киргенде, төрдө отурган Селемге кол кушуруп ийгенде, Семетей арсан шер эмес, оңой жол тоң неме эмес, опурултамай коюп, ого бетер мал союп, 6 күнү сыйлады. 6 күндөй дуулашып, чакырып келген тууганы баарынын көңүлү толгон соң, бата сурап болгон соң, эр Семетей кеп айтып, элигип кетип, балбандар 60 балбан күлүгүн алып койдум деп айтып, ошол кезде балбандар башын жерге ийип, кабылан тууган Семенге кол кушуруп ийип, 60тай бууданга 60ын коштук деп, ушу турган Семеңдин урматтап жолун тостук деп, кыл чапулун чыгарбай, кайра кайрып берип, кабылан Семең баатырдын иш оңуна келип, ошол кезде көрдүңбү, Музарт деген жайлоодо, мына ошондо күрөң ат тайым турган байлоодо жылжитпеген мал экен. Обулкусун сурасаң, мааникердей ал экен, капталдан канат чыкчу экен. Кай бир жерге келгенде кадимки. Талбуздай уччу экен, чарчабаган мыкты экен. Түнү күнү кызыгып, Кашкардын бегин алып кеткен соң, сурак бербей салып, ошону баккан ээси сумсайып журтта калып, арыстанып ал келди. Арыстанып келгенде арыстан Семенге айтып: «Айланайын, Гүлчоро, жердин түбү Кашкарга 7 күндө барарбыз, 7 күндө келербиз. Чакыртканда келеби, чапчаңдоон береби, чамдын балам менеми, аттардын баарын алгын», — деп, аныкта берин салгын деп, Гүлчорону жанга алып, эл Сейтекти кашка алып, кайрадан Семен жөнөдү. Кармаша турган Кашкардын барып күчүн көрөлү деп. Ошондон бери Семен Кашкарга кирип барганда, катуу добуш чалганда, Кашкардын эли чачылып, кайсы бири калдактап, кара жерге басылып, кара көзүң ачылып, эр Семетей экен деп, тоболоп жака кармашып, толгон толгон дубаны жаратканга карнашып, келмесин айтып сандалып, кээ бирөөсү таң калып, жаман уутуң ачылып, жакынынан көргөн жан жабою качып, бакырып, үйүнө кирип шашылып, кең Кашкар журту жүрбөгөн. Семетей басып киргенде, артынан душман кирбеген. Анын тилин таапыр, жаман айтпай кеп менен, жакшы ойлонуп эз менен, буудандык алып кайткан дейт. Кайран Семен баатырга кыргыз эли алкыш айткан дейт. Ошондон кийин карасаң, кең Букардын өсүнө барган экен көбөгүң. Барып алып, ошондо мындай түмөктү салган экен көбөгүң. Жанында алган жаш аял кыйма каштуу неме экен, кызанып турган жер экен, болуп турган неме экен, босун куштай эме экен. Сулуна сугарып, Букардын эли бусулуп, бутуна чыгып кысылып, каарданып качырып, 60 балбан соодагер ана ошонун ээсин аламын деп шашылып, жапыт колун жүйүп, жалгыз барган байкушту таш менен келип кууп, катынынан да таштаган, калабаң ишти баштаган, аялынан да таштаган, албан жомок баштаган. Таласка качып келип, эр Семетей баатырды эсен аман көрүп, керип алып кулады, тилге келбей сурады, өрттөп барат бу жагы: «Айланайын, Семетей, кең Букарга бар делем, керилип басар сал делем. Көргөн жерден таң калдым, аялымдың алдырып, ошол жерден сандалдым», — деген кезде, Семетей бөөр басып, кат коюп, мунусундай шарт коюп, Букарга кетти шашылып, чабарманын ашыгып, ада чапчаң барып, берип катын салып. Ошол кезде Букардын берки чети хан экен, болуп турган ал экен. Катын окуп шашылып, катуу чоочуп бакырып, жанына 80 кыз кошуп, Семетейге тартуу деп, жакшы кебин айтуу деп, тартуу тартуу келип, ошол кезде Семендин иши оңолуп алып, ошондо кең Таластын өчүндө ошондо ой деле салып туруй. Таласта батыр жаткан кез, тамашага баткан кез, кең колдо батыр жаткан кез, керилип уктап жаткан кез. Ошол кезде карасаң, чоң бежиндин бери жагы кызыл омпол тушу дейт, кыйын жер билсең ушул дейт. Ошол жерде бар экен олуя чалыш жан экен, тандай бар экен чокмору, такыр жандан коркобу. Алачыктай чокмору, алп менен дөдөн коркобу. Алдырып ийип далайлар, айталадан боздоду, өсүп жүргөн каракчы, каракчыны күн кылып, күчөткөн экен канаты, сабаган экен канаты, таштабай жаман адаты. Ал күнү өзү бир арбатып нары кетип, ошол күнү көрдүңбү Семетей элге келгенин? Назарынан албапыр, кең колго көзүн салбапыр, өзүнөн өзү бийлеп, бир алы жеткен жерлерин камышта сой. Деп каякта аяндың деп, калк астында сүйлөп, карыштык кылган кишини кайыштан жаман ийлеп, Теңир минтип уруп, теминип жиндеп туруп, бу да балбан эмекен, бу да чоң улуктур. Бир күнү жатып ойлойлоп, ой ойлосо, муну ойлоп, келгендериң кип айтат, кең кол Талас деп айтат, кереметиң көп айтат. Абалкысы жайнаган, алышканда душманды алмадай башын чайнаган арыстан Манас шерлеген. Андан кийин ким деп, андан кийин ким деп, арыстаның өттү деп, Алтымышкан илинбей, Айкөлдүн уулу Шеметей кайып болуп кетти деп, ушул күндө кыргызга кыямат тозок жетти деп, жетпегенде нетти деп, калкы тарап кетти деп, биринин сөзүн бир укпай, ушу турган кайрандер бак дөөлөттү бөксөрүп, кичирейип кетти деп, эсин таппай алды деп, эсин кудай алды деп, кыйлан элден кеп угам, кызырлуу кең кол Таласка кыямат салсам деп турам деп, ошентип бул балаң оюна мунун алып, бейкут жаткан Таласка катылмай болуп алып, кабарды калкка салып, кол чогултуп алып, качыр экен мингени кара болот тоң темирин кабаттап бойго кийгени, кайран кең кол Таласка аттанып алып келгени. Ушул кезде карасаң, сусамыр басып алып, сусамырга келгенде, жер ортолой бергенде, суздуюп чарчап калып, 2 күн анда конуп, эс алгандай болуп, бул балаке түгөттүн башында салган жомоктур. Үчүнчү күнү өткөндө коштун баарын топтоду, баарын мындай кошкону алдына салдым, айдадым. Кең кол Талас кайда деп, эч тынымсыз айдадым. 2 күнчө жол жүрүп, өтмөктүн башын таянып, дал ошол жерге барганда, кең Таластын эми көр көзүн мыктап салып, көргөндө жердин көркүнө көңүлү тоюп алып, көңүлү тоюп болгон соң, ойлогусу, көрдүңбү, алып башына атактуу кең кол Таласты дөөлөтү башка конгон соң, өз ичинде кыялдуу каарданып, сумшайып, калкына кеттиң уруп, ушул жерден Таласка кол салууну ойлонуп, чоң жыйынды куруп, чогулуп баары туруп, чогулуп булдар турганда, Алмамбеттин бир чоро ат чоң угуп, 6 ай болду жаттык деп, аңгемеге баттык деп, 9 ай болду жаттык деп, толгон токой баарында тойдун көрдүк дагы да, толкуп жүрдү, ойгонду, той үстүндө той болду, жата берсек болбос деп, жабылып кирсе калың жол, жаткан жанды койбос деп, чалгын чалып келейин, чалгындан эмне көргөндү чактабай айтып берейин деп, ошондо Гүлчоро тургоёнду минген жер, туу өйдөстөй жүргөн жер. Муну ошондо карасаң, алмалуу булда кашып, ак кыяны басып, муну ошондо күлсүң өйдөп келе жатып, өзөнү кең Талас, өзгөчө баатыр шер Манас бабабыздын. Мени эч бүтпөгөн кездери ошол жерде кыдырып, өтмөккө чыга бергенде, калдайган колду көргөндө, кабылан күмүш кеп кылып, өз үчүн эшек кылып, атаңдын көрү жүзүгө биз талашта жатканда, кыргалга мыктап батканда, алоокенин Коңурбай адагы колду жыйганбы, андан туулган балдары кыйын чыкты дедерде, кылгылыкты кылганбы, колун баштап алганбы, козголуп бери салганбы, бейпул жаткан чагымда анык бүшкүл мамына чындап колду салмакка, чырылдатып калкымды, ушу турган мал мүлкүн чымындай талап алмакка, барысын койбой кырмакка, талаштырганга жуумакка, оюна мунун алыпканбы, кол салганы калганбы, же болбосо бул түгөт жер жүзүн бузчу балбанбы? Бир беттешип көрөйүн, чамасын чаркын көрөйүн, чамынышып келейин, чамам жетпей бараса, талашка кабар берейин. Тагдыр жазса кудурет, мунусуна не дейин? Же ошондо мергүлү оюна мунун алганда, алдындагы сургойдон атка камчы салганда, Манас буран жиберип, тизгинди жыйып берип, кан майданга киргенде, чакырып күрүш турганда, чактабай урганда, кыйкырып күлүш турганда, муну ошону көргөндө каарданган ал эме жанындагы балбандар жабылып бириң кол салба, өзүм жеке барамын, өкүргөн кулдуң аламын, качырбаздан барамын, качырган жерден аламын, каргадай болгон немеден кара жерге саламын. И ошондо бул түргөт баягы качырында милипир кабатталган тоң темир үстүнө басып кирипир, кайран Күлүз баатырга качырып эми кирипир, Күлүзгө жакын калганда, күлүмсүрөп күлүсүң сыртын салып балбанга, зыңгырап күлүш кеп айтып, токто, баатыр деп айтып, сен да келдиң жап жалгыз, мен да келдим жап жалгыз, жаракты жерге таштайлы, дал ушул жештен баштайлы, билекти мыктап түрөлү, чоң эңишке кирели, ээден күн түшүрсөң, эңкейтип ишин бүтүрсөң, алдына кулду буралы, аттанды тартып кылалы деген кезде, бул балбан бар балаңды акыл деле макул деп колун сун деле, Күлүсүң теке маңдай тур деле, билектен күлү сал деле, бир силкенде көрдүңбү, кара жерге сал деле, сургоёнго бөктөрүп өйдө чыгып ал деле. Өйдө чыга бергенде, баягы кан талашка кул салып чаап, шерменде жалына түшүп кеп айтып, жайдарым күлүс деп айтып, таңы кандай деп айтып, таңым күлүс деп айтып, экинчи мындай ишти кылбайын, жолуңа туура турбайын, кое бер деп жалынып, жана кетти сабылып. Ошол кезде Күлчороң кара жал кармап жалды имерди, жалынып турган балбанды жерге таштап жиберди. Экинчи келбей жериме, экинчи келбең элиме, өтмөктүн белин ашмагын ашмак турмак сен арам, ушу кең талас көздөй басмагын.